Ассалому алейкум, урматтуу Нур Кенжи YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушубак күнүңүздөр менен, достор! 4-число, 5-ай, 2022-жыл, Москва убактысы боюнча саат 3 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, кезектеги автоунаа Hyundai Solaris выкуптан өткөрүп берип атат, достор. Жылы 2020, 1.6 автомат коробка, лизинговый компания Элиткар. Кыргыздар дагы ал жерде өтө көп. Машинанын жалпы стоимости, достор, 1 000 470 рубльга турат. Байкебиз 650дөн өйдөрөөк акча өткөрүп койгон, 700гө жакын. 500 берсе, өткөрүп берем деп атат. Калган 972 миңини сиздер айыга төлөп кутуп аласыз, кутулуп алсаңыздар болот 11 айга. Өтө сонун вариант экен, туугандар. Мен сиздерге ишеничтүү таксопарк Ультиманы сунуштап өтөйүн, достор. Таксопарктын шарттары жөп жөнөкөй: регистрация болуп иштейсиздер. Сиздер досторуңуздарды, туугандарыңыздарды алып келип дагы регистрация кылсаңыздар, сиздердин балансыңыздарга 1000 рубль салып берет. Таксиге керектүү баардык документтерди жасайт, туугандар. Андан сырткары, бул таксопарктын өзгөчөлүгү, достор, акча чечкенде эч кандай проблема жок, процент албайт, бир дагы рубль албайт, туугандар. Каалаган суммаңызды каалаган учурда чечип алсаңыз, акча жактан проблема жок. Сберкартаңызга бир мүнөттүн ичинде түшөт, туугандар. Андан сырткары, блокировка болуп калган тарифтер болсо, мисалы, комфорт, комфорт плюс, бизнес класс, ушуга окшогон тарифтер блокировка болуп калган болсо, аны дагы бат эле оригинальный кылып, өзүңүздөрдүн аккаунтуңуздарды ачып берет, туугандар. Төмөнкү визиткадагы номерлер аркылуу кайрыласыздар. Нуркеж YouTube каналынан алып көрүп жатабыз, чалып жатабыз десеңиздер, силерге дагы кошумча бонустар болот, туугандар. Эгерде жалоб иретинде бир туура эмес бир нерсе кыла турган болсо, биздин WhatsApp номерге жалоб иретинде кайрылсаңыздар болот. Так, жакшы, кеттик анда. Солярис боюнча, достор, историясы таптаза, кышкы дөңгөлөгү менен жайкы дөңгөлөгү дагы жакшы абалда, достор. Машинени только иштетиш керек. Иштейм дегендер, таксиде, сфера таксиде жүргөндөр гана, туугандар, только сиздер үчүн. Анан жанагындай анча мынча бизде жанагындай балдар бар, иш болбой атат, иштей албай атам, анан уктап калчу, уйкучу, жанагындай жалкоо балдар, лучше көрбөй эле койгула. Себеби выкуптун эмесине силер билбейсиңер, түшүнбөйсүңөр, өзүңөрдү кыйнабагыла. Так, ички салону боюнча, достор, полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический зеркаль, антибукс, корректор фар, пробеги 91 504, штатный мафон, кондиционер, подогрев переднего сиденья. Так, автомат коробка, чехолдору кара, сонун абалда, достор, бар жогу даяр, подлокотник бар. Силерге мотор жактарын дагы бир сыйра көрсөтүп коелу, мотор, капот жактарын. Машинанын өзүнүн цвети кара, достор. Мынакей, бар жогу сонун, меткаларга чейин. Так, азыр капот жагын дагы силерге бир сыйра көрсөтүп коелу. Охо, бул жагын бир сыйра жууп тазалап аласыздар, туугандар. Көрдүңүздөрбү, мотордун защиткасыга чейин бар жогу ордунда, катализатору ордунда, мынакей. Так, жанагы приложенияңызды көрсөтүңүз, байке. Бул жерде радиаторго дагы защита орнотуптур ич жагынан. Бул жерде выкуп транспортный средства МО М 052 ОХ. Так, расписано 627 000 рубль. Ага, остаток 972 300. На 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 мына, достор, могу жерде бүт жазылып турат. Эгер сиздер 500 000 рубль берсеңиздер бул байкеге, калган 972 миңини 11 айда кутулуп, өзүңүздөргө өткөзүп алсаңыздар болот. Ошол күнүнө 2900дөн айланып калат экен. Сиздики күнүнө снимать этеби же айынабы? Күнүнө автоматически. А, күнүнө автоматически, өтө сонун экен. Күнүнө автоматически снимать этсе, вот ошондо мындай кызыгып иштейт да адамчы. Выкупту жабат, бензинди чыгарат, расходду чыгарат, кошумча өзүгө дагы иштеп алат. Аягында машина өзүңүздөргө калат, туугандар. Өтө сонун. Документ боюнча, достор, договорду бул байкебизден сразу сиздерге перезаписаться этип берет. Анан ошол WhatsApp группаларга кошулуп алып, кыргыз байкелер менен иштеше бересиздер. Элиткар лизинговый компания, туугандар. Мына ушундай кошумча маалыматты ээсинин өзүнөн толук аласыздар. Бүгүнкү күнгө чейин төлөнгөн баасыны көрдүңүздөр: 627 000 рубль төлөнүптүр, 972 000 рубль калыптыр, туугандар. 627 000 эмес, 500 000 берсеңиздер, сиздер машинени өткөрүп берет. Мына ушундай парктрониктери бар экен. Биз сиздер менен коштошобуз анда, туугандар. Өтө сонун вариант, карап көрүңүздөр. Только выкупка издеп жүргөндөр, сфера таксиде гана жүргөндөр, туугандар. Сиздер менен мен, Нурумбет Махаматалиев. Кийинки видеодон жолугушканча.